Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum. Hurmatlı telekörüçler, ardaqtu mekendeşler. Buyursa, mına buyıl Ramazan ayındağı abdan jakşı manayda dünya musulmandarı, anın katarında biz Kırgızistan musulmandarı tosu aldık. Jaratkan Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'den Bakara Suresinin 183. ayetinde buyurdu. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amanu kutiba aleykumussiyamu kema kutiba alellezine min kablikum leallekum tattakun. Sadakallahul azim. Ey imandular, sizlerden murdağı qoğumdurgu parz bolup buyurulganday, orozo karmov sizlerge parz bolup buyuruldu. Ümit kılınat sizler takva bolorsunlar deydi. Demek, hurmattu mekendeşler, orozo ibadatı bizdin İslam şariatına murdağı şariatlarda dağı, Kur'an kelerde murdağı ilahi kitepterde dağı, orozo karmov parzı bolgon. Mana uşundan kavar beri atat. Andan kiyin Kur'an-ı Kerim'de dağı orozo parz bolup jalpı momun musulmanlarga buyurulu atat. Bul jerde birden bir maksat dağı ayatta aytılu atat. Al Allah Ta'ala'nın raçlığına jetişip takva bolu. Takva bolgon insanga Allah Ta'ala razı olat eken. Oşonduktan Allah Ta'ala orozo karmagan men üçün karmap jatat dep anın soğunda men özüm berem deyt. Karasanız Allah Ta'ala tüzden tüz özü soğun bere turgan ibadat bul orozo ibadatı bolu esептелип атат. Orozo деген söz biz bul arapçasın saum dep aytabız. Özün karmo jevçişten karmo degende tuyuntat. Ertең менен саарлыкты имсак деп айтылат. Имсак дегени ошол саар менен таң сүрүлгөнгө чейин мына буйурса илим технология өнүккөн сайын Кыргызстанда дагы эл катары ошол календарлар чыгып, ар бир шаар, ар бир район айылга чейин минуталары белгилүү болгон календарлар менен орозо бүгүн кармалып атат. Ошол саарлык убактысы ар жердин күн чыгыш батышына карап белгиленгенине карай, ошол убакытка чейин жеп ичип, андан кийин дуа кылып саарлыкка турушу бул абдан чоң бир ибадат экен. Күн батканга чейин жеп ичкенден, жыныстык мамилелерден, андан кийин ошол жаман сөздөн, жаман мамиледен, жамандык кароодон, жаманды угуудан өзүн сактоп жүрүү дагы жеп ичкен менен кошо абдан сооп болуп эсептелет экен. Демек орозо бир эле аш жүрүп жүрүү эмес, бул ибадат деген сезимди жашоо. Орозодо момун мусулман, орозо кармоочу Allah'ın alnına ibadat deken degen unutmaş gerek. Jön ele açka jürüü demez. Allah'tın razılığı, anın buyruğun işka aşıruu. Jön ele açka jürüü üçün biz al ibadat katar eseptelbey kalat eken, jön ele açka jürüüge Allah Ta'ala muhtaç demes eken. Allah Ta'ala siz menen bizdi ibadat kılığı üçün jaratkan mın deyip. Gördünüz mü? Demek orozo bul abdan çoğ ibadat. Biz kadimkidey özübüzdün insanlık kasiyetibizdi jakşırta turgan, jakşı münöz, jakşı peyilderibizdi orozo kündörü, Ramazan ayı kötürö turgan ibadat eken. Mına oşolordun ile katarında sabırdıuluk degen uluu sezimibizdi, peyilibizdi, sıpatıbızdı önüktürö turgan ibadat eken. Sabırdıuluk abdan manilü. Kur'an-ı Kerim'de köptügön ayatlarda jaratkan Allah Ta'ala Estaizu billah, innallaha ma'as sabirin dep kayırlat. Allah Ta'ala sabırduular menen birge deydi. Demek sabırduuluk bul iyiliktin açkıçı. Sabırduular Allah menen birge. Biz orozonu sabırduuluk menen koştop al jürüü ibadat dep bilişibiz abzel eken.
Sabırdoğuluk, hürmetli ağayın toğandar, bu kaydıgerlik emes. Sabırdoğuluk bu koş köngüldülük emes. Sabırdoğuluk bardık neseni orunda kılığı, ordunda kılığı, uçurunda kılığı degenini bildiredi eken. Demek orozo Ramazan kündörü biz öz uçurunda belgülü kündördü. Orozo ibadatın işkaşırı mümkünü manilü eken. Belgülü bir kündördü işkaşırı bu manilü eken. Karasanızlar misalı biri sizge katamal or mamle kılsa men orozomun dep koyu ibadat eken. Ondan kiyin orozo hurmattuu agayın tuugandar bul bizge çıdamkaylıkty üyrötöt eken. Kötörümdüülükty üyrötöt eken. İnsan büt oşol açka jürgöndö insan özün alsız sezgende oşogo çıday bilüü, oşogo kötörümdüü boluunu üyrötöt eken. Orozo ошол эле учурда биздин жакшы пейилибизди чыңдайт. Биздин ар бир жакшы касиетибизди алга чыгарат экен. Биздин жөнөкөйлүгүбүздү арттырат, биздин адамгерчилигибизди арттырат. Анткени ар бир инсанда, ар бирибизде дээрибизди Алла Таала жакшылык кылуу жөндөмүндө жазып койгон, жамандык кылуу жөндөмүндө жазып койгон. Мына жакшылыктарды арттыра турган ибадат бул Рамазан айы. Жамандыктарды жоготуп, жашырып, аларды өстүрбөй турган ай, тарбия айы бул Рамазан орозо айы экен. Алла Таала Куран-ы Каримде буйруп атат: "Астаиду билля фа алхамаха фужураха ва тақваха". Биз инсанга жакшылык кылуу жөндөмүн да берип койгонбуз, жамандык кылуу жөндөмүн да берип койгонбуз дейт. Orozo ibadat arkılığı, Ramazan kasiyetinde biz jakşılıklığı jöndömün arttıra turgan mezgilder eken. Köyte turgan mezgilder eken, östüre turgan mezgilder eken, kemçilikterimizde azayta turgan mezgil. Jaman peyil, jaman münözübüzdü, al sabırsızdık bolot, al taşboğurduk bolot, al içi tardık bolot, al körelbastık bolot, al jalkoğuluk bolot, al buzukuluk bolot. Мына ушундай сыпаттарга ийилип калган, ушул сыпаттарды өзүндө бар деп сезген адам ошонун бүт орозо шарапаты менен жоготуп, аны мындай бастырып, өчүрүп, токтотуп кое турган бул орозонун шарапаты менен болот экен да. Анткени инсанды Алла Таала сыноо үчүн напсты берип койгон. Напс Куран-ы Каримде напстын бир түрүн айтат: "Инна нафсала аммаратун биссу". Напс дайыма жамандык үгүттөйт. Nafsi ammara degen bar. Jamandıkka ügüttöp turgan nafsi bar. Toy bostukka, aç gözdükkö, körelbastıkka, içtardıkka. Mına oşonu tizgindey turgan bul orozo ibadat eken. Ramazan ayında kasiyettüü kündör eken. Mına uşul kündör ar biribizge nasip bolsun buyursa. Kimder karmayt degende en birinci balagat jaşına jetkender karmayt. Momun musulman bolup balagat jaşına jetkenden baştap orozo karmoo parz eken. Дагы ден соолугу чың адамдар кармайт. Ошондой эле орозого ыклас менен кармоону негизги тилек кылышыбыз керек экен. Куран-ы Карим ошол бизге ыкласты айтып атат. Пайгамбарыбыз хадистери ыкластан сөз кылып атат. Кимде ким ыклас менен орозо кармаса Алла Таала өткөн күнөөлөрүн, келер күнөөлөрүн Алла Таала кечирип коёрдан сөз болуп атат. Кимибиз күнөөлөрдөн кечирилишибизди каалабайбыз? Мына ушул орозо ибадаты менен биз күнөөлөрүбүздөн арылууга, каталарыбыздан түздөлүүгө өтө чоң мүмкүнчүлүктү табат экенбиз. Эми урматтуу агайын туугандар, эгерде ден соолук жол бербесе, ошого врачтар атайын кеңеш берип аныктама берген болсо, сиз орозо кармай албай каласыз. Анткени шариатыбыз кыйынчылык эмес, жеңилдик. Шариатыбыз көтөр алгыс эмес, көтөрө турган жол көрсөткөн. Ла юкаллифуллаху нафсан илля усаха дейт Куран-ы Карим. Инсанга көтөр алгыс жүк жүктөбөйбүз дейт. Демек, оорулуу, үзүрлүү болгондор ошол сакайган күндөн кийин, орозо айт өткөндөн кийин карызын кармап берет экен. Аялдар өзгөчө күндөрү орозо кармай албай калат. Ал кийин орозо айттан кийин кармап берет карызын.
Андан кийин сапарда жүргөндөр сапар кыйынчылыгын эске алып туруп, ал кармай албай калса, ошол кийин орозо айт өткөндөн кийин карызын кармап берет. Эмнелер оозду ачып коёт дегенде, урматтуу агайын туугандар, дайым этият болушубуз керек жегенден, ичкенден. Унутуп калып жеп койгон ооз ачтыга кирбейт, ал эске келгенде ооздогун чыгарып, улантып кете берет. Эгер де орозо күндөрү кокус ошондой ката менен ооз ачып алсаңыз, ката менен дараталганда же оозго суу алганда жутуп алсаңыз, ката менен ачылып калганда дагы ооз ачылып калат. Ал орозо айт күндөрүнөн кийин сөзсүз анын карызын кармап беришиңиз керек болуп эсептелет экен. Тиш дарылоодо жутуп албаш керек. Кандайдыр бир ошо дары дармектен жутуп албаш керек, ооз ачылып калат. Тишке кокус зарылык болсо, ошол мүктөрдүн нервин өлтүрүш үчүн гана ошол учурда ошол жерге укол сайганда ооз ачылбайт, анткени ал ашказанга кетпейт экен. Ошол жерде эле кала турган ошол укол болуп эсептелгендиктен ооз ачылбайт. Бирок кекиртектен бир нерсени жутуп алсаңыз, ооз сөзсүз ачылып калат. Мына ушундай эрежелерин айтабыз. Көрдүңүздөр, урматтуу мекендештер, орозо бул белгилүү эрежелери менен карманып атат. Орозо белгилүү бир эрежелери менен ишке ашып атат. Биз дагы орозодо эле эмес, башка учурларда дагы жашоодо жакшына бүт эрежелерди сактап, эрежелер менен жашоо үйрөнсөк, Алла Таала сөзсүз бизге ийгилигин берет экен, сөзсүз жакшылыгын берет экен. Күндө 24 саат бар, анын баардыгы эреже убакыттар бөлүнгөн деп билишибиз керек экен. Түндү ошол эс алуу үчүн, күндүздү иштөө үчүн намаз убакыттары белгиленген. Анын катарында 12 айдын бир айы Рамазан айы болуп, анда дагы белгилүү убакыттар орозо болуп белгиленип отурат. Мына ушул убакытты өткөрбөй сооуна жетишип калуу, ушул убакыттарда орозо кармап калуу абдан маанилүү экен. Андан кийин жөндөн жөн ачып алган болбойт. Атайлап ачып алган бир күнгө 60 күн карыз кармаш керек болуп калат, кафарат деп коет. Ал бир күнгө жазасы 60 күн, ошол күндү кошуп дагы кармап, андан сырткары 60 күн кармап берген бир жазалоо катары эсептелип калат. Бул ага жеткирбей, биз муну биз руханий жагын жогору чыгарышыбыз керек экен да. Ачка жүрүү биздин акылыбызда тура бербеш керек экен. Биз Аллах үчүн, Аллах үчүн сабырдуулук, Аллах үчүн бекем ийман, Аллах үчүн тазалануу деген, күнөөлөрдөн арылуу деген түшүнүктөр болсо, сөз сорозубуз бизге береке болот, жеңил болот экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадисинде дагы буйурду: "Ликулли шайин закатун". Ар бир нерсенин зекети бар. Ал эми закатул жасади ас-саум. Дененин зекети бул орозо кармоо экен. Көрдүңүзбү? Зекет эмне? Тазалануу. Биз тынбай жыл бою жеп ичебиз, жеп ичебиз, организм дагы эс алат, дүйнөбүз тазарат. Кадимкидей физикалык жактан дагы ден соолугубуз чыңдалат экен. Сому тасиху дейт пайгамбарыбыз. Ошо орозо кармагыла, денеңер сак болот дейт. Мына ошол жаатынан караганда орозо ден соолукту чыңдайт, ыйманыбызды да бекемдейт, акыл эксибизди курчутат, жакшы мүнөздөрүбүздү көтөрөт, жамандарын калтырат. Андан кийин кечиримдүү болууга орозо үйрөтөт экен, сылык болууга үйрөтөт экен, текеберликтен узак болууга орозо бизди үйрөтөт экен. Ас-саумы нысфы сабры дейт, орозо сабырдын жарымы дейт. Алла Таала ушул кармаган орозоңуздарды бекем кылсын, сабырдуулук, көтөрүмдүүлүк, боорукердик, кеңпейилдүүлүк сыяктуу аруу сыпаттарыбызды сиз менен бизге дайыма бекем кылып берген болсун. Орозоңуздар кабыл болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.